Assalomu alaykum, hurmatli Bishkek qori tub kanalining ko'ruvchilari. Amansizlar, o'qitmanda kuningizlar bilan. Bugun 13-fevral bo'lib qoldi, ushul. Sektor 5-dagi nemet sunalarini tartamiz. Ko'pinchasi ushul nemet sunalar bo'ladi. Ushul Audi C4-dan boshlayman. A6 deb yozib qo'yib tur. Ma'lumot qazina. Çıkarılgan yılı 96, 2.8 abiyomda 4100 dolar. Korobka mekanik hazır, döngülüktörü kışkı. Şunday 6 stupka, oturuşlarına bağlı jakşa. Negiz oturuşlar velur. Abalı jakşa. Mercedes 210 çıkarılgan yılı 2003-2 abiyomda. Bağısı 5800 dolar. Korobka avtomat. Rasxot jüzünü 10-12. Kuzuftan da özünüz öyle körtürasızlar. Jasala turgan jumuşu jok. Salon jabık eken, oturguştar tıkan. Multiroль. Ушунун жанында Nissan Primera Universal. Тартпай эле койно. Эсе тартпай эле кой дейт Nissan Primera'ны. Audi C4 94-жылы чыгарылган. 2.6 объемду 4300 доллар. Коробка механика, расход 8-12. Так, салон ачык. Мына салонду тартып көрсөтөйүн. Ушундай 5 стопка механика. Кузовта жасала турган жумушу жок. Кузовтун азыр абалы жакшы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ушунун жанында Mercedes 210. Чыгарылган жылы 98. 3.2 объемду баасын жазбаптыр. Өзүңүздөр кызыксаңыздар сүйлөшүп көрөсүздөр. Коробка автомат. Дөңгөлөктөр кышкы, кузовта жасала турган жумушу жок. Авангард комплектацияда. BMW 525 96-жылы чыгарылган 1.8 объемду 250 000 сом. Жасай турган жери бар ба экен? Жерин жасаш керек. Бар эле жакшы. Жакшы бардыгы. Салон. Ушундай. Механика коробка. Кузовтун дагы абалы жакшы. Урулган, чийилген жери жок азыр. Абалы жакшы. Mercedes 210. То есть 124 бул. Адашып кеттим. 87-жылы чыгарылган 2.3 объемдо 160 000 сом. Коробка механика. На салонду өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кузовта жасай турган жумушу жок. Дөңгөлөктөр кышкы. Audi C4 92-жылы чыгарылган 2.6 объемду 180 000 сом. Салонду көрдүңүздөр, отургучтар велюр. Универсал, артында фаркоп бар, кузовта жасай турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Volkswagen B5 98-жылы чыгарылган 1.8 объемду 4300 доллар. Салон жабык, коробка автомат.
Kuzufta özünüzler gördünüzler hiç kanday. Casay turgan cumuşu yok. Nissan Primera 2003 yılı çıkarılan 1.8 abiyamda 3.500 dolar. Коробка механика. Кузовта мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жасай турган жумушу жок. Салон ушундай 5 ступка экен. Монитор бар. Ушунун каршы тарабында Subaru Forester турат. 2003 жылы чыгарылган. İki abimde basın cazbaptır. Baylanış numarı. Maşık. Hazır esi içinde yoktu atatakın. Çalıp, eşiğini açıp, sürap, oturbayla koyalım. Eğer kızıksanız da özünüzdür. Çalıp, basın sırasızlar. Mercedes E320 deyip 2003 yılı çıkarılgan 3-2 abiyomda 8300 dolar. Salon açık, hazır salonda tartıp görsem mana şunday kojnoy oturguçtar mı? Multirol, коробка автомат. 287 000 km жүргөн экен пробеги. Кузовтун абалы жакшы, дөңгөлөктөр кышкы титан дискада. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ford Mondeo 2003 жылы чыгарылган. Эки объемдо 3900 доллар. Пробег 311 000 км жүргөн. Кузовтун абалы жакшы. Эч кандай урулган, чийилген жери жок. Коробка механика 6 ступка экен. Отургучтар велюр. Ушунун жанында дагы бир Ford Focus турат, 2002 жылы чыгарылган, 1.6 объемдо 290 000 сом. Байланыш номери ушул, вариант бар дейт алмашууга. Коробка автомат. Кузовта эми жасала турган жумушу жок. Чийилген, урулган жери жок. Салон. Ушундай өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы абалда. 210 Mercedes. Кузовтун абалы жакшы. Бул 2000 жылы чыгарылган, 3.2 объемдо 6.5 миң доллар. 300 пробег 331 миң км жүргөн. Кузовту өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жасала турган жумушу жок. Коробка автомат. Mercedes 124. Так, азыр чыгарылган жылын көрөбүз. 93 жылы чыгарылган 3.2 объемдо 5000 доллар. Коробка автомат, абалы, кузовтун абалын өзүңүздөр көрүп турасыздар, жакшы. Эч кандай кузовта урулган, чийилген жери жок. Азыр салонду да тартып көрсөм. Ушундай. Но отургучтар кожаный. Жакшы абалда. Башкы отургучтарын да тартып көрсөтөйүн. Мына ушундай. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы абалда.